Ассалому алейкум, ардактуу Ош реклама каналынын көрүүчүлөрү, жалпы мекендештер, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге Ош рекламанын бул чыгарылышында Ош шаарындагы Кирпичный районунда жайгашкан Эл Насип курулуш компаниясы куруп берген көп кабаттуу элитный домдун жетинчи кабатынан сатыла турган эки бөлмөлүү ПСО квартираны тартып көргөзүп, бүт баардык маалыматын алып бермекчимин. Анда назар салыңыздар, мен сиздерге даректерин түшүндүргөнгө аракет кылайын. Ак Тилектин круговойун бүт баардыгыңыздар эле билесиздер. Ошол Ак Тилектин круговоюнан сиздер мэрия площадьты көздөй 1 километр жүрүп келгениңиздерде жолдун сол тарабында Асан Үсөнов алышындагы чоң маркетти көрөсүздөр. Ошол маркеттин жанындагы асфальт көчөгө кирип, түз 200 метр кирип келсеңиздер, мына ушул домдун алдына келесиздер. Бул домдун төрт тарабы тосулган. Бул тарабында болсо детский площадка, скамейка, прожектор, бүт баардыгы орнотулган. Парковочный местолор өтө кеңири, кенен экен. Албетте эле, өзүңүздөр дагы кийин келип көрүп, толук маалымат алып кетесиздер. Жанагы сатыла турган эки бөлмөлүү ПСО квартирабыз болсо мына ушул сырткы фасады бүтө элек Г блогунда жайгашкан. Биринчи подъездине киресиздер, жетинчи кабатына көтөрүлөсүздөр. Негизи дом тогуз кабаттан турат. Жетинчи кабатка дагы көтөрүлдүк. Бул тарапта лестницасы бар, чыгып келе бересиздер. Кааласаңыздар, сол тарапта лифт кызматта, лифт менен дагы чыгып келе берсеңиздер болот. Новостройкаларды билесиздер, подъезддери, коридорлору бүт баардыгы кеңири, кенен, таптаза болот. Албетте эле, коридорлору, подъезддери дагы бир сыйра ремонт болуп, жакшылап сиздерге тапшырылат. Бул тарапта болсо ар бир квартиранын ушундай счетчиктери бар. Эгерде бир квартира ремонт кыла турган болуп, суусун, отоплениясын өчүргөнгө туура келсе, ушул жерден өзүнүн суусун, отоплениясын өчүрүп койсо болот. Мына ушундай сонун шарттары бар экен, достор. Азыркы учурда эки бөлмөлүү квартира сиздерге деле плюс болот ПСО алсаңыздар. Себеп дегенде, чөнтөгүңүздөргө, табитиңиздерге жараша каалагандай ремонт кылып, кирип жашай бересиздер. Азыркы учурда брон эшик орнотулган, айнек терезелери коюлган, электромонтаж бүткөн, квартира кумшубак болгон. Жалпы аянты 64 квадрат метр. Киргениңиздерде прихожкалары кеңири, кенен, условиялары бүт баардыгы бар, баардыгы центральный. Так, бул ошондо ата энелердин уктоочу бөлмөсү же болбосо кухня деп койсоңуздар дагы болот. Айнек терезелер орнотулган, отоплениянын түтүкчөлөрү киргизилген. Бул квартира күнгөй тарапта жайгашкан. Күн чыкканда ушу саат 1, 12, 1ге чейин күн сиздерге тийип турат, достор. Жалпы аянтын айттык, условияларын айттык. Бул жак болсо экинчи бөлмөсү, гостиный. Электромонтаж болгон, квартира кумшубак. Бөлмөлөрүн дагы көрүп атасыздар, кеңири, кенен, потолоктору бийик. Документ маселесине келе турган болсок, бүт баардык документтери так, ачкычтары берилген, кирип ремонт кылып жашай берсеңиздер болот. Бул жак болсо спальный же болбосо ата энелердин уктоочу бөлмөсү. Плюс бул жакта балкон, лоджиясы дагы бар. Мындайча айтканда, кеңири, кенен. Так, дагы кандай маалымат берели сиздерге? Мектеп, бала бакча, магазин, маршруттук каттамдар, городской больница, бүт баардыгы жакын, пешком эле барып келе бересиздер. Санузел, ажатканасы. Бул жагы болсо душ. Ичи караңгы болуп калат, бирок негизи ичи кеңири, кенен, трубалары, суу түтүкчөлөрү киргизилген. Асан Үсөн маркеттин алдына чыгып барсаңыздар, ошол жерде маршрутканын бүт баардык түрлөрү өтөт, шаардын бурч бурчтарына каттайт. Баардыгы жакын эле, пешком эле барып келе бересиздер. Эми баарыңыздарды кызыктырган баасын айтайын. Баасы болсо 40 000 долларга бааланды. Албетте эле, соодалашуу болот. Эгерде реальный клиент болсо, үйдүн ээси дагы жакшы эле түшүрүп берет экен. Вариант жолдору жок, только нак акчага сатылат. Баарыңыздарга ийгилик! Сонун райондо жайгашкан, документтери бүт баардыгы так болгон курулуш компанияда жайгашкан бул квартира. Андыктан аракетти кылыңыздар, ушундай сонун квартираны колдон чыгарбаңыздар. Баарыңыздарга ийгилик!